Ошондоп кар калың түшкөндө чана тебип, жылгаяк тебип үйрөнүүгө шыккан эмеспизби? А бирок ушунун айынан биздин коопсуздугубузга коркунуч келгендей. Бирок ушинтип тоо койнунда, таза абада, эс алууга чындап эмне жесин? Бирок ошол эле учурда көңүл ачуунун бул түрү ар дайым эле ырахат тартуулай бербейт. Ар кандай жаракаттарга учураган кездерде кезигишет. Опа, кеттик анда десе. Кыргызстанда 23 тоо лыжа базасы иштейт. 23 деп айткан менен арасынан 5-6 базаны гана белгилеп өтсө болот. Анткени алар эл аралык деңгээлге жетпесе да ошондой стандартка жетүүгө аракет кылып жатышат. Деңиз деңгээлинен 1810 метр бийиктиктеги лыжа базасында эс алуу жайында жүргөн кезибиз. Бул жерде бир туристтик сезондо 50,000-60,000 жакын чукул адам келип эс алып кетет. Ошолордун арасында биз бүгүн сиздерге өзгөчө коногубуз бар. Эстрада жылдызы, жаштардын кумири, жашапты, Айыма Айылчыева бар. Айыма, кандай саламат атасыз? Жакшы, рахмат. Лыжаны кандай кадыгын катырасызбы? Лыжаны кандай жасатасыз? Нет, так потихоньку понемногу катаюсь. Кыргызстанды жаратылышын Швейцарияга салыштырып, Альпыларга салыштырып, аябай Кыргызстан экинчи Швейцария деп баягы аракет кылдык жасаганга окшошконго анан мактанабыз го дайым чет элдергечи. Ушундай тоодо таза абада барат өзүңүз, ошо Альпы тоолорунда барганда элестетип атасызбы өзүңүздү? Ну я была в Швейцарии буквально недавно. И как бы есть вот так, да, вот как с чем сравнить, но конечно, побывав там, там тоже очень красивая природа, но не знаю, она какая-то такая более аккуратная, что ли. Ну, какая-то, да, вот с картинок. Но когда на наши смотришь природу, она, не знаю, какая-то более настоящая. Такая, ну, есть камни, есть какие-то, ну, видно то, что, да, такая более дикая, неизведанная, такая красивая по-своему природа. Магов, чтоб жылылы, буттарыңыздан жараталып, тоголонуп, каргалууна болбу сизде деле? Жок. Такырбы? Ну, может, один раз. Профессионал или турбайсыз ванда? Не, ну, как бы стараюсь не падать, как бы быстро не ездить. Да, понемногу, понемногу. А? Ай, Беке, осторожно. Давай, давай, давай. Ай! Айыма зуулдаган бойдон жаңы үйрөнчүгөн исине каралашканы кетти. Как тебя учил дядик? А? Ты знаешь, как поворачивать? Давай, хватайся. Как ты хватался? Сейчас, подожди, я... В ту сторону надо повернуться, Амир. В ту сторону повернуться надо. Все, вот так едь. Елочку делай, сильней! Нажимай на ноги! Нажимай! Демалыш күндөрү лыжа тээп, чер жазып келүүнү каалаган шаар тургундарынын саны көбөйөт. Эс алуучулардын арасында жашы, карысы, лыжа, сноубордду ойкуп кайкып чаңызгыта тепкен дасыккандары, мага окшоп алыс узабай үстөмөнүнөн кулап карга оонагандары да бар. Мага окшогон жаңы үйрөнчүктөр үчүн биринчи эле лыжага туруп ызылдап тебе коюу мүмкүн эмести. Бут колуңду кайрып же сындырып алыш мүмкүн да жөн эле. Андан көрө азыр тээ жогоруда инструктор болуп жүргөндүр. Жаш балдарды көргөнбүз. Азыр ошолорго жардам сурайм. Ой, алки. Тормуз бергенди, кайрылганды басканды үйрөтөбүз. Жыгылгандычы? Жыгылганды. Алдыга артка жыгылбаш керек, эки жакка эле жыгылат, капталып эле. Алдыга жыгылсаң жыгыла албайсың, артка дагы жыгыла албайсың, олтуруп эле каласың. Бутум сынат же болбосо. 11 жаштагы Муслим менен 13 жаштагы Марсель лыжа базасына жакын жердеги айылдан келип иштешет. Өздөрүнүн айтымында мектепке барганга чейин эле лыжа тепкенди үйрөнүшкөн.
Андықтан бизделе кесіпкөй инструкторлардан қалышпай лыжа тепкенді үйретөбүз. Бирок чоңдор кардарларды бизге калтырбай эле алып кетип калышат. Кыз батакыбыз саатына 1000 сом. Бир жолу ылдыйт түшүрүп келгенге 500 сом алабыз дешет. Мурун бир баягыда 1000 сомду алып барабыз, бир кишини үйрөтөп эле. 1000 сом алып кеткенбиз. Кисинеге бир эле киши бакуу болгон, баласын үйрөткөнбүз. Калгандар болбогон. Кээде бир күн бою бир дагы адам чыкпай калган күндөр болот. Бала түшүнбөй. Күндө эле келем. Мамам айтканда 3000 сом таап бер, плазменный телевизор алабыз деген. Ошого чогултуш керек. Канча калды эми да? Канча тарт? Дагы 1000 сомдой эле калды. 1000 сом? Бүгүн суббота күнү Кудай буйруса киши көп эле. Клиенттер чыгат деп ойлойбуз. Кээ бирлер азыр келем үйрөтөбүз, үйрөтүп кой дейт, атайын алдапчы, анан келбей койчу. Аларыбыз кишизде ошолор күтүп калабыз да. Ушу менен бүттү. Чынында эле көпчүлүк учурда лыжа тебүү базалары капчыгы калың эс алуучулардын жайына айлангандай. Кийим кечеги жарак жабдыктары менен сапаттуу лыжа сатып алам десеңиз, семиз жылкынын кунуна барабар. Биринчи жолу келип, мына биринчи жолу түшүп атабыз инструктор менен. Инструктор менесиз. Ооба. Акчасы инструктор канча алып келип акчасы? Канча аласыңар? Өзү айтсын. 500 сом. Ар кандай? 1500бү? 1500. Канча акча менен келип жакшы кенен эс алып кетсе болот? 5000 сом болсо. 5000 сом. Жакшы эс алам десең. Кышкы эс алуу маалында эң популярдуу спорттун түрүнө лыжа тебүү да кирет. Бир көргөн кишиге оңой сезилгени менен туура эмес бир эле кыймылдан жаракат алуу толук ыктымал. Андыктан инструктордун жардамысыз өз алдынча тебүү өтө кооптуу. Достор, мына мен жылгаяк тебүү үчүн бардык кийим кечесин кийип даярмын. Бир гана мага инструктор керек, кантип тебиш керек. Жанымда Эрлан, саламатсызбы? Эрлан, сиз 4 жашыңыздан бери тээп жүрөсүз, э? Бүгүн бизге Эрлан кантип тебиш керек, үйрөнчүктөрү эмнеден башташы керек жөнүндө айтып берет. Анда азыр чогуу кетели. Көбүнчө кишилер эмесинен жаңылышат. Мисалы, биринчи, эң биринчи бул үч бурчтук кылып, ну, бизде лыжанын термини айтканда плугам деп коет. Плугам тормоз токтоткондо ошонун жардамы менен кылабыз. Ошол лыжанын ички кырлары менен, ички кантары менен. Арткы согончоктун жардамы менен биз ошону ачкан менен эсли жакыныраак кылсак көбөйөт. Чоңураак кылып пятканын артын ачсак плугам. Анда ылдамдыгыбыз азайып. Муз сыйгалак, бут кийимдин салмагы 5 килограмм болгондуктан Эрлан мырза көрсөткөн кыймылдарды кайталоо мен үчүн оңой болгон жок. Бул эң биринчи адамдын биринчи үйрөнүп аткандагы врагы бул коркуу сезим. Инструктор үйрөнүп жаткан адамды тосуп, анын ар бир кыймылын түздөп турат. Бул учурда ылдамдык менен ылдый келаткан адамдын салмагына 2 эсе салмак кошулат. Коленканы внутрь не сгибай. Вот. Шире открывай наоборот. Шире, шире открывай. Нет. Я держу. Не бойся, не бойся, не бойся. Не бойся, не бойся. Кармаван, кармаван. Лагандын дагы өзүнүн эмеси бар. Ошол себептен баягы кетип баратканда эле баягы кичине митип бул палочкаларды таштап туруп эле минтип. Минтип өзүңө минтип кысып аласың. Анан мен таянып да жылбаш керек. Таянганда баягы кол дагы оорутулашы мүмкүн. Кызылып туруп эле өзүңө эле анан капталга эле. Мындай капталга эле. Мындай капталы мүмкүн да? Вот. Согнуто. Сама ты наклон чуть вперед. Молодец. Шире ач, эки утту бирдей ач. Көрдүң повороттарды үйрөнүп атасың. Бул поворот буруларда равновесие могу сторонада болуш керек. Карма, карма, палочка карма. Лыжа тебүүдө булчуңдар активдүү иштеп, ашыкча салмактан арылтат. Бир сааттык машыгуу менен 500-дөн 1200-гө чейинки калориядан арылууга болот. Андыктан бул спорттун түрү менен алектенгендерге фитнеске баруунун деле кажети жок. Баягы көбүнчөсү ойлойт, баягы лыжаны кийсе бул тайгаланат.
Анан буга күчтүн кереги жок. Бая өз эле тебип оңойло болуш керек деп ойлойм. Жок, ал чоң жаңылыштык. Негизи бул лыжада физика аябай, буттун күчү аябай. Белиң өзүң көргөн. Анан моо белден ылдай аябай иштейт. Жада калса колдор иштейт. Өзүн билемдикке салгандар мисалы разминка кылбайт. Ошол себептен жыгылышат баягы жибей турган дене жыгылганда жаракат ошондон көп алышат. Потому что кичине эмерек же коркуп ач могу эки утту бирдей ач бул же ближе моякты молодец молодец мына үйрөнөт деген эле ошо ал адамды өзүнө зависть этет мисалы кээ бир адамдар ышыгы бар адамдар 5-10 мүнөттө деле туруп кетет бирок ал эми баягы аябай жакшы тебет дегенге кирбейт ошон үчүн жакшылап үйрөнүп алса баягы кийинки баласынабы кийинки туугандарынабы же досторуна үйрөткөндө баягы так маалымат бергенге дагы эме да жакшы болот да мисалычы инструктор менен бир сааттан ашык машыгып үйрөндүм өз алдынча тээп алам деш али эрте себеби бир туура эмес кыймылдан улам өмүрүңдүн акырына чейин лыжаны экинчи кийбей калышың толук ыктымал андыктан мен кеминде 5 жолу инструктор менен бирге тээп машыгуу керектигине көзүм жетип ынанып кайттым Бишкектин четиндеги лыжа базаларында эс алуунун орточо баалары. Жол кире 350 сом. Лыжа сноубордду пайдаланууга алуу 600 сомдон 1200 сомго чейин. Асма жолдордун баалары. Иш күндөрү жаш балдарга 500 сом, чоңдорго 800 сом. Дем алыш күндөрү жаш балдарга 700 сом, чоңдорго 1200 сом. Инструктордун кызматы 800 сом. Сделали в этом году огромное дело, что мы закрыли лыжную. Ошого жараша көп иш да жасадык. Шарттарды түздүк. Базанын жакабели тосулган, тартиптик күзөт кызматы көзөмөлдөп турат. Травматология бөлүмү, кафе иштеп жатат. Бизге келген ар бир адам башка нерсеге алаактуу болбой, кооптонбой, көңүлдүү эс алып кетсе экен дейбиз. Жакшы келебиз. Но это мне радует. Так и должно быть. А цена у вас дорогая. Да. Пусть дорого, но что вы сделаете? Летом вы находите деньги, едете на Иссык-Куль. Кымбат дегенибиз менен жайында Иссык-Көлгө барып эс алабыз. Ал жак мындан да кымбат. Бизде болсо сезон кыска эле. Келгиле, лыжа тээп, ден соолугуңарды чыңдагыла, өмүрүңөрдү узарткыла. Биз силердин унутулгус ирмемдериңер үчүн болгон күч аракеттерибизди жумшайбыз. Будьте довольны. Мы сделаем все, чтобы вы отсюда уехали с положительной эмоцией. Ал эми көңүл ачуу чөнтөктү көп какпасын десеңиз Бишкектин четинде кышкы эс алуунун мына ушундай баллондору менен жылга аяк деп бюджеттик варианттары да бар. Биз бүгүн ошолордун шарттары менен таанышалы. Депсеңиз 200 беребиз. Жок, 2 саат калган. 2 саатка 300 сом. Макул, иншааллах. Өттүбү? Бананы эме, самбал. Анан өздөрү коопсуз сактаңыз. Мына могул жерде безопасный жер. Трамплин жок, бул жерде тепкиле. А эгерде саякат чыгып барамын десеңер, андайга жыгылсаңар травма алып калаңар. Алдан көрө могул жерде тепкилеңер жакшы. Булар ошо клиенттерге берди, азыр мына ошо очередь менен кое беребиз. Мына Сарапбайке берди, плюс кылып коебуз. Сарапбайке андан кийинкиси азыр уже даярданып турат, уже очередьте Уланбайке тактап турат ал. Андан кийинкиси ар кеген ушул очередь менен беребиз да, анан берди дагы мындай очередь менен бергенде кегесте клиенттер келет да. Очередьте келгенде мисалы үчүн көргөзөбүз да, мына сен очередьтен келин, могу баланы аласың десең, кээ бир клиенттер
жактырбайт да, мисалы. Жактырбайт да? Жактырбайт да? Жок. Досу. Жактырбайт да, жактырбаса андан кийинкисин кое берип, эгер клиенттер залоочусу жаккан балонун эметтирип бере беребиз да, анысы деле. Кезекте мисалы үчүн мээрде могу 1-2-3 кишиникин жактырбай калса, андан кийин 4-5 кишиники балондору чоңураак, анан жакшыраак болсо, ошонукун кое бере беребиз да. Мен балондорум тетиги ар жакта 2 балон. Негизи атайын даярдалган турбайбы? Атайын даярдалган, муну сатып алабыз алдында акты. Үстүн болсо да сатып алабыз, материал бул, материал бышык, аябай. Муну ким каптап, жеңем каптап беребит? Муну өзүм каптайм, машинка бар үйдө, өзүм тигем. Сиз алды отурсаңыз, сиз билесиз эле, сиздики. Алды, кармадык. Мо бутту бияка кылыш керек, бияка. Бутту. Мо жипти, алдыда жипти кармаш керек. Токтоткондочу, кайганда токтоткондо. Анан кучакташ керек бири бири үстүмдө, катуу кармапчы. Токтоткондо мисалы алдында мен отурам да. Муну эки бут менен токтотуп турам да. Эки бут менен. Мисалы ылык токтогондо тарык кайрылып калып, жаракат алып калган эле. Жок, андай деле кездеше элек. Эми баягы кээде редко болуп калбаса эле андай деле боло элек да, пока. Болуп калышы мүмкүн да, эми ар кандай болуп калышы мүмкүн. Жаракат алып калгандар болот. Ким жардам көрсөтөбү ушундай? Тез жардамбы балким? Ким аларга кара баш көз болот? Мисалы, жаракат алып калса, андай деле эми кээде болуп калат андай, кээде баягы эл көп болгондо, мисалы бири бирин коюп кетип, андай болуп калса, биякта Воронцовкада больница бар. Жакын эле жерде. Ошо больницага алып барабыз, эгер ошондо болуп калса. Канча жаштасың? 5. 5? Небереңизби? Неберем ооба. Коркпойсузбу? Бул жактан коркунучтуу эмеспи? Жок, эми Кудай сактасын, аңтаң кетем. Кудай сактасын, бирок неберем бираз мындай эле, мына мисалы караколдо кыйын экен. Анда баягы профессионал болбосоң, Кудай сактасын, бир жериңден сынып калыш эчтеке эмес экен да. А бул жерде андай нерсе, коркунуч деле жок экен, Кудайга шүгүр. Чөнтөккөчү? Чөнтөккө деле жакшы экен. Себеби көп деле кымбат эмес экен да. Жана түшүп эле аттадыңыз беле, парвозго эмне кошулбап эдиңиз? Парвоздон корком да. Тепселип калсамчы. Эркектердин арасында? Ооба, жалгыз кыз болуп. А экиден болгондо балам менен коркпой эле чыгып атам. Мына бир жараат алып калышы мүмкүн экен ушундай жерде. Аны билбейт экенмин. Дары сайып атат, анан капельница куюп атат, ошо антибиотик обезболивающий эле берет экен. Капилеттен алган жаратын сыздаткан оорусун басаңдатуу үчүн маал-малы менен ийне сайдырып жаткан Дамира Шадыканова 53 жашта. Омуртка бели сынып, отура албай калды. Антибиотик анан обезболивающий берет экен ошо. Анан эле ошо түз жата беришим керек экен, анан өзү биригип бүтөт экен. Дамира мындан 5 күн мурун бейтапканада жылбай 1 ай жатып калам деп үч уктаса түшүнө кирген эмес. Дем алыш күнү кошуналары менен бирге эс алууга барып, машинанын баллону менен жылгаяк тээп келатканда жыгылып, куйрук омурткасын сындырган. Эмне деп шайтандап кеттим, тоого чыгып, неберемди карап, жапсыз жеринен баллон алып алгам да, атайынан ошол жерден кое берейин десем, тиги кошунамдын кызы келип калды, студент кыз. Дамира эже, келип отура калыңыз, бир түшө калалы десе эле. Шайтандап эле азгырылып кеттим. Отура калып эле анан шуулдап эле жакшы эле келип атканбыз түш жерде, анан
жерге жеткенде калганда эле кандай секирдик билбейм, отуруп калдым, кандай жыгылдым билбейм, көзүмөн от чагылышы эле кулап калдым. Дамира Шадыканова жараталган окуя Бишкек шаарынан 30 чакырым алыстыкта жайгашкан Чоңташ айылындагы кар калың түшкөн тоодо болгон. Эч кимдин көзөмөлсүз эс алып, мокумун кандырам дегендердин арасында ошол күнү Дамирадан башка дагы экөө жабыркаган. Мен маршруткага жатып калдым да, ооруп жатып калсам ошо айтты тиги неберем. Бир эженин, орус эженин башы жарылып, канап мурду жарылып, кайра машинага салып кетишти деди. Анан биз мен жанымдагы кошунамдагы эгимге көрдү деп эгим менен тийдим деди. Анан кетип баратканыбызда экинчи класс окуган кошунамдын баласы бакырып өкүрүп ыйлап келди жолдо, башым эле башым деп башым менен тийдим деп. Ошо бир эле кичинекей жылгаяктан үчөөбүз эме болдук. Эч ким коопсуздук чараларын көрүп жылгаяк тээүүгө шарт түзбөгөн ээн талаада жылгаяк тээп жатып эсин жоготкончо катуу жарат алгандар көп. Дем алыш күндөрү ооруканага кеминде 20 адам кайрылат. Кар түшкөндөн бери кайрылгандардын саны 300 жеткен. Мен эле биринчи түшкөм да. Анан мен түшкөндөн менки эле биринчи сынды. 21 жаштагы Уранбектин колун сынганына бир күн болду. Кырсыктаган күнү тең туштар менен эс алуучу базалардын бирине бара жатып, жолдо баллон менен жылгаяк тээп жаткандарды көрүп кызыгып кеткен экен. Баллон менен жылгаяк тээүү опурталдуу экенин өзү билген эмес, башка бирөө да эскерткен эмес. Бардык, баллон алдык арендага. Арендага алып 2 саат калганбыз. 2 саатка жетпей эле 1 сааттын ичинде эле сразу элечи. Бир узун чоң бар экен, чоң тоо, ошондон уруп биринчи жолу түштүк. Анан экинчиси кыскараак экен, ошо анан дөң менен экен да, мындай секирип чыгып экен. Анан ошол жактан тура эмес секирип кетип ошондой алып калды. Аяктан эч ким эстиген жок, аяктан эч ким билбейт экен. Достору менен бирге шаңгабатып, зуулдап жылгаяк тээп келатып, баллондон оодарыла кулаган Уранбек эс үчүн жоготуп жатып калган. Ал жана жанындагы тең туштары дарыгерге жеткенге чейин колу сынганын аңдаган эмес. Бир санам жоготтум, санам жоготуп эле колумду карасам биякта жатат. Балдар келип колумду карматып, паспортта уже санам жоготуп көзүн караңгылай баштадым. Анан машинага отургандан кийин эле жакшы, өтө ооруган жок меникичи. Бияка чейин чыдадым да. Кичине оорутат, но чыдамкайлуу болду да. Анан бияка рентгенге тартканда анан ортосунан бөлүнүп кетип, чорт сынып. Анан ошол жактан жүрөгүм тийип баштады. А так жакшы. Биринчи күнү операция болот дейт, темир коебуз дейт. Жылгаяк тепкен жерден медициналык тез жардам алуу олуттуу болсо, ооруканага кайрылгандардын саны 100 саналат. Алардын көбү айлап жатып айыкса, өз үйүн кайра көрбөй калгандар да жок эмес. Ушул жылдын башында 7 январ күнү Бишкектин тегерегиндеги тоолордун биринде жылгаяк тээп жүрүп, катуу жыгылган милиция кызматкери эсине келбей көз жумуп, эки баласы жетим калды. Өзгөчө коркунучтуу дагы травма бул баллондо. Бул жанагы омурткалардын сынганы. Мына омуртка сынып бизде азыр көп адамдар жатат. Омурткасы менен. Куйрук омурткасы сынгандар көп болот. Башы жарылгандар көп болот. Ошондо баллон деген бул балекет болду да. Кыргыз элине бул түшкөн балекет болду. Жана баллон саткандар дагы бул бале адамдар болду. Ошо адамдарга мен айткым келет. Токтоткула баллон сатканды. Бул уят. Бул жаман нерсе, силер адамдарды кырсыкка алып келип атасыңар. А жанагы баллон менен тепкендердин бул баш тебеген адамдар болду да. Мен канча айтып атам, мен газетадан да айтып атам, телевидениядан чыгып айтып атам, эй теппегиле, баллон теппегилечи деп. Барбагыла ошо баллонго. Ошо баллон эле күнүңөр түшүп калса дагы. Жок, бул жерден кээ бирөө кооптуу жерден тебет, кээ бирөө билгендер бул жерден эле тебет да, коопсуз жерден элечи. А биз айтып коебуз, бирөө сатып атканда тияк кооптуу, бияктан тепкиле депчи. Ошолорду укпагандар коопсуз жерден тээ, ошон үчүн кол бутун сындырып кетип атышат да. Биз эчтеке дебейбиз да аларгачы. Алар өздөрү өзүн билгенде келип тээп атышат, биз бияктан только эле прокатка берип атабыз баллондорубузду.
17 жаштагы Эмирлан Бишкектин жанындагы адырларда муз тебүүгө келген эс алуучуларга баллондорду ижарага берип иштейт. 2-нчи классынан бери иштеп жүрүп, 10 жылдын ичинде эс алгандардын ырахаты менен кокусунан алган жаракаттарына күбө болгон. Барган сайын эс алгандардын суроо талабы өзгөрүп, азыр муздун үстүндө жылгаяк деп сүйрөп жүрөт турган чананын түрүн жасап берүүнү суранышат экен. Андай наоборотунан ушул жерге келип, мында баллондоруңарды мындай жасагылачы, бизге ошондой жагат дейт, ошентип төшөк салдык. Биринчи баллонду тенти жок сатчубуз, чана сатчубуз. Андан кийин тенти менен сата баштадык баллонду, төшөк салып сата баштадык. Эми ручкаларын эметип атабыз, ушинтип элдер келип айтат, момундай кылгыла деп, биз ошондой кылып жасап элдердин эмесине оюна салып жасап атабыз да баллондорду, ошентип сатып атабыз. Мисалы сиздердин жакындарыңыздан бирөө ушинтип башка жакка барып тээп сындырып алса эмне болот эле? Жиниңиз келет беле? Ооба, ошо өзүнө жиниңиз келмек да. Өзүнө. Эмнеге аяктан тебет? Элдер тебе турган жерден тебиш керек да. Ал бөлөк жанынан тебип ошон үчүн сындырды. Элдер тебип аткан жерден эчтеке болбойт да. Дем алыш күндөрү баллон тебүүнү каалагандар Эмирланга кезекке туруп, элдин көптүгүнөн баллон жетпей калган күндөр да болот. Кымбат баалуу эс алуучу базаларда долларлаган акчаны коротуунун ордуна муз үстүндө шишкебегин жасап, саатына 100-150 сом берип, кенен кесир жылгаяк тебүүнү ыңгайлуу көрүшөт. Келип турабыз. Эс алып турабыз. Эми башка жакка деле барса болот, жанагы канатыйга, тыйыбуга, бирок аякка барган менен аякта акчасы көп. Көрүп атабыз, угуп атабыз, тийиндин бели сынтыр, мунун моюн ортуга сынтыр дегендердичи. Эми сак болуш керек ошон үчүн. Ар ким өзүнө, балдарына сак болуш керек, караш керек. Арак ичпеш керек мындай жерге келгенден кийин. Тоодон ылдый баллон тепкендер зуулдап келип уруп кетсе боло турган жерге эле дасторкон жайып, шишкебегин бышырып тамак ичкендер, машинасын токтоткондор толтура. Баллонго отуруп алып же бири бирине 5-6 адам чиркешип алып катуу ылдамдыкта зуулдап келаткандар төмөн жактагы машиналарды, тамактанып аткандарды же муз теппей эле жакындарына көз салып отурган адамдарды сүзүп кеткен учур көп. Ошо баллон менен түшүп келатып, жерде турган, астында турган 75-теги апаны сүзүп кетип, ал апанын омурткасы сынып, жүрөгү үзүлүп, азыр шал болуп, ал апа бизде жатат. Операция. Бала чакасы менен барган экен, эс алган. Астында турган экен, баллон менен келип туруп, апаны алганда жүрөгү жарылып, айрылып кеткен. Омурткасы айрылып, биз операция кылдык, ордуна койдук, бирок жүрөгү жанчылып, айрылып калган. Ал калыбына келиши өтө кыйын. Кыргызстандын жаратылышы мына ушуга окшогон тоолор кышында гана эмес, башка мезгилдерде дагы эң бир сонун эс алууга чоң мүмкүнчүлүк түзүп берет. Ошол эле учурда ден соолугубузга, өмүрүбүзгө коркунуч келтирген көрүнүштөрдөн абайлап, өзүбүзгө бекем бололу. Оюн шаң менен башталып, өкүнүчтүү окуялар менен аякташы өкүндүрбөй койбойт. Ар бир эс алуучу өз коопсуздугу үчүн өзү жооп берерин унутпасак.